бирөө тапшыр десе эле кетип кала турган адам эмесмин. Анан кийин бирөө коркутса эле коркуп кала турган адам эмесмин да. Ташиев кетти. Сурак эмне болду? 14-мартта Жогорку Кеңештин депутаты Шайырбек Ташиев жазган арызынын негизинде мандатынан ажыратылды. Бир күн мурда ал Ички иштер министрлигинин тергөө башкармалыгында сурак берген. Анын мазмуну ачыкталган эмес. Соңку аптада Шайырбек Ташиев тууралуу интернетте бир нече видео жарыяланды. Алардын бири Ташиев менен экс-депутат Жусупбек Коргонбай уулунун казино тууралуу сүйлөшүүсү. Коргонбай уулу видеодогу сүйлөшүүнү Азаттыкка тастыктаган. Андан сырткары интернетке Шайырбек Ташиевдин бизнестери жана мүлктөрү тууралуу атайын даярдалган видео материалдар жарыяланган. Ташиев өзү видеолор боюнча да, мандатын тапшырганы боюнча да комментарий бере элек. Шайырбек Ташиев УКМКнын экс төрагасы Камчыбек Ташиевдин бир тууганы. Агасы отставкага кеткенден кийин Шайырбек Ташиев дагы мандатын тапшырат деген маалыматтар тараган. Бирок ал өзү муну четке кагып, анын мандатын бир гана шайлоочулар алууга укуктуу экенин билдирген. 50 жаштагы Шайырбек Ташиев номер 11 көп мандаттуу округтан шайланып келген. Бул округта шайлоого эң аз талапкер катышкан. Ташиев Жогорку Кеңештин 8-чакырылышына эң көп добуш алып шайланып келген. Анын ордуна бул округтан Мавлюда Калбердиева депутат болушу мүмкүн. Себеби ал эң көп добуш алган 4-талапкер. Камчыбек Ташиев кызматтан алынгандан кийин Жогорку Кеңештин төрагасы алмашып, айрым депутаттар мандатын тапшырган. Ал эми Кубанычбек Кангантиев болсо мандатын тапшыргандан кийин камакка алынган. Төрт тарабы темир торго барып туруп акчадан балдар бою көтөрүп турган береңер ушул болот. Негизи адилеттүүлүк болуш керек да. Бул жерде Сабыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич дагы бул нерселерди көргөн. Аларга жеткирбей кошоматчылар ушуну иштеп атпайбы? Төрт тарабы темир торго барып туруп акчадан балдар. 2 ай болду. Бир эле жол тергөөгө алып барды. Анда башка барган жокмун. Анда дагы кыйноо менен, опуза менен аракет кылган. Акыры айттым. Бир башка бир өлүм. Бүгүн өлөмбү? Эртең өлөмбү? Өлөм. 3 өлтүп калдым. Бул кошоматчылардын кеги барлардын иши. Бул иши жок. Мына адамдарды уруп карап жатышат. Бул Биз ушу жол кырсыгынан улам ушул состояниега түшүп калды балам. Эч бир ата энени Аллахым бала менен сынабасын. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында сиздерден жардам сурап кайрылган элек. Ушу баламдын акыркы жолку ошо 4-операциясына жардам берип кетиңиздерди суранам. Операция Түркия мамлекетинде болгондуктан бизге $45,000 акча каражаты керектелүүдө. Бизде андай акча каражат жок болгондуктан сиздерден жардам сурап кайрылабыз. Көптү көрсө көл болот дейт. Алланын ыраазычылыгы үчүн 5 сом, 10 сом болсо да жардамыңыздарды аябаңыздар. Ушу балам бутуна туруп басып кетсин көптүн катарында. Сиздердин жардамыңыздар менен мына ушунчалык кыймылга келип отурат. Менин балам азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Арыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун. Ушу баламдын басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Аллах таалам ыраазы болсун. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Аллах тааламдын сыноосу экен, баарына шүгүр кылабыз. Биз алдамчы, мошенник эмеспиз. Бардык карта өзүмө караштуу, өзүмө таандык. Мбанк 3197 кымбат К деп чыгат. Ошол эле номерде оденги бар. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк учурда Россия өлкөсүндө мигрант болуп жүрөт. 5 сом, 10 сом болсо да жардамыңыздарды аябаңыздар. Биз үчүн өтө чоң жардам ошол дагы. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун.